Учурда Ош мамлекеттик университети дүйнөлүк билимдерди мейкиндигине теңелүүгө чечкиндүү киришип, изденүүлөр менен ийгиликтерди жаратууда. Өткөн жылы заманбап билим берүү инфраструктурасын түзүп, түштүк чыгыш шаарчасында 5 окуу лабораториялык корпустан турган кампусту бүтүрдүк. Ал аркылуу билим берүүнүн сапатын жогорулатып жатабыз. Бүгүн сиздер менен шаарыбыздын борбордук бөлүгүндө жаңы курулуп бүткөн эл аралык деңгээлде интеграцияланган кампусту ачуу салтанатында турабыз. Жаныбызда Кыргыз Кытай факультетинин жаңы окуу корпусу жана жатаканасы толук бүтүп ишке кирди. Ал эми бүгүн улутубуздун нарк маселин, уюткусун, маданиятын, иденттүүлүгүн, рухий дүйнөсүн сактап жана өнүктүрүп келе жаткан Рыспай Абдыкадыров баштаган нечендеген чыгаан таланттарды таптап өстүргөн оончулар менен сүрөтчүлөрдүн, дизайнерлер менен стилисттердин ордосу болгон искусство факультетинин баардык шарттары бар жаңы окуу корпусун жана эл аралык мамилелер факультетинин заманбап окуу комплексин ачканы турабыз. Анда азыркы куттуктоо сөзүн Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Жээнбеков Сооронбай Шарипычка берүүгө уруксат этиңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештерим, урматтуу Ош мамлекеттик университетинин профессорлору, окутуучулары, кымбаттуу студенттер, мен сиздер менен өзүнүн көп жылдык тарыхы бар, калыптанып калган салты бар биздин сүйүктүү Кыргыз мамлекетибиздин өнүгүүсүнө кошкон орчундуу барандуу салымы бар жогорку окуу жайын жаамааты менен жолугуп турганыма абдан кубанычтамын. Азыркы күндө Ош мамлекеттик университети 31 өлкө, дүйнөнүн 172 жогорку окуу жайлары менен 52 эл аралык өнөктөштөр менен мына тыгыз байланышып, мына кызматташып келатасыздар. Бул дагы оңой иш эмес, буга дагы көп аракеттер, жетекчиликтин талкпаган аракети керек болот. Анан сиздер эң негизгиси ушул дүйнөлүк билим берүү системасына интеграция кылганга мына аракет кылып атасыздар. Мына акыркы эле жылдары 3 жылда Ош мамлекеттик университети сырттан 7 миллион долларлык инвестиция тартып, өзүңүздөрдүн материалдык техникалык базаңарды чындаганга мына жакшы аракет кылдыңыздар. Анан мага берген маалыматтар боюнча мен абдан окуп алып ушу кубандым. Акыркы 4-5 жылдын ичинде Ош мамлекеттик университети өзүнүн ички каражатынын менен 12 окуу корпустарын мына курганы бул абдан жакшы көрүнүш. Биздин өлкөбүздөгү жогорку окуу жайларына үлгү катары көрсөтсөк айтсак дагы мына болот. Анан эми кайсыл жерде билим өнүксө, кайсыл жерде илим өнүксө, кайсыл жерде маданият өнүксө, биз ошол жерде билимдин, илимдин, маданияттын борбору деп эсептейбиз. Бул эмне айтат? Мына байыркы ордолу Ош шаары дагы, Ош шаары дагы мына билимдин ордосуна айланып баратканы мени абдан кубандырып турат. Бул жерде мына сиздердин баардыгыңыздардын бул эмгегиңиздер бул өтө кубанарлык окуя. Мен ушул сиздердин жетишкендиктер менен сиздерди куттап койгум келет. Азыркы күндө биздин өлкөбүз мына системалык өзгөрүүлөргө баратабыз. Кече жакында көрдүңүздөр өзүбүздүн өнүгүү стратегиябызды, узак мөөнөт стратегиябызды, кыска мөөнөттүү стратегиябызды улуттук кеңеште кабыл алдык. Ушул өзгөрүүлөрдөн биздин мына өлкөбүздүн билим берүү системасы дагы артта калбаш керек. Азыр көрүп атасыздар дүйнөдө кандай өзгөрүү болуп атат, кандай өзгөрүү болуп атат, кандай адистер жок болуп кетип атат, кандай адистер алдыга чыгып атат, алдыга чыгып атат. Биз дагы ошого даяр болушубуз керек. Биз билимдин сапатын ошого даяр болуп, ошол конкуренцияга даяр болушубуз керек. Биз жогорку билим системасы өлкөнүн өнүгүүсүнө реалдуу күч бере турган, бизге эң керектүү зарыл адистерди даярдаганды үйрөнүшүбүз керек. Студенттерди 1-курстан келгенден баштап 5-курска жеткенге чейин бул кандай билимдөмөлүкке болот, кандай жөндөмдүү болот, эртең кандай адистерди даярдаш керек, 5 жылдан кандай өзгөрүү болот, ошого карап биз окутуу системаны өзгөрүш керек. Буга биринчи мугалимдердин, жетекчилердин жогорку окуу жайларын өздөрүнө биринчи жакшы даярдоо керек болот. Мына ушуга биз өтүшүбүз керек. Мына Кыргызстан эртең өзгөрөт, буюрса эмгек рынгы да өзгөрөт.
биздин экономикалык кайра жаралуу сөзсүз болот Кудай кааласа, Кудай буйруса. А кайра жаралуу бул сапаттуу билимден, билимдүү өлкөдөн башталат. Сапаттуу билим боюнча эч качан мамлекеттерде кайра жаралуу толук реформалар булар иште ашпайт. Бул факультет буйруса ушул аймактагы окуган балдарды, балдарыбызды аймактагы өнөр, маданиятты абдан көтөрөт. Ушундай ийгиликтерди ректор башкол жарата бериңиздер, жарата бериңиздер. Кудай колдосу сиздерди, баардыгыбызды, мамлекетибиз, өнүгүбүз алдыга жыла берсин.